Кандайсыздар? Жаңы сайтка кирип жатам. Азыр бул сайтта биз биринчи тапшырманы аткарып алайык. Инвестиция деген жерге кирип, бунун ичинен биз VIP 1-ди тандап, анан 30 күн иштеп берет экен, инвестицияны басабыз. Бизде 40 бар болчу, 40-ты жазып бастык. 30 күн иштеп берет 40 USDT-быз. Бул жерде биз, мисалы үчүн, 40 доллар салып инвестицияга койсок, эртеси күнү гана чыгара алат экенбиз акчаны, эртеси күнү ошол убакта. Азыр бир күндөн кийин чыгарып көрөбүз. Азыр бул акчаны чыгарып көрөбүз. Бул жерге мен BEP 20 USDT-ни тандадым, адрести койдум. Бул жерде 6 доллар бар, 6 долларды койдум. Бул жерге паролду жаздым. Эми confirm ду басамын. Успешно кетти. Азыр түшкөнгө чейин мен бул жердеги тарифтер боюнча сиздерге түшүндүрмө берип турайын. Акчаны чыгарууга койдук. Азыр түшкөнчө, мисалы үчүн, бул тариф 20 доллардан баштап 49 долларга чейин салып иштесек болот экен. 7 күнгө койсок, 898% пайда түшөт экен. Биз ушунун ичинен 30 күндүгүн тандап алдык, бизге 6 доллар түштү да. Андан кийин 50 доллардан башталат экен. 50 доллардан 99 долларга чейин салып иштесеңиздер болот. Мында дагы 7 күндө ушундай пайда берилет деп жазылып турат. Андан кийинки 100 доллардан башталат экен. Мында дагы ушунча пайда берди деп жазылып турат. Ушуларды баарын карап чыксаңыздар болот. Негизи азыр эле тариф бар экен. Биз алган, мынакей, 40 долларды 30 күнгө койдук да биз. Ошондой, достор, ушундай кылып инвестиция кылып, мисалы үчүн, бул жерге киргенден кийин, мисалы үчүн, бул тарифти алгыңыздар келсе, үстүнөн басып, анан кийин бул жерге канча инвестиция кыласыздар, балансыңыздарда канча USDT бар, ошону бул жерге басып, инвестиция деген жерди басып коесуздар да, анан өзү иштеп берет ушундай. Анан реферал деген жерди басып туруп, бул жерден копировать этип алып, ушул ссылка аркылуу адам чакырып да иштесеңиздер болот. Бул жерде биринчи линиядан 7%, экинчи линиядан 3, үчүнчү линиядан 1% түшүп турат. Үч линия менен төлөп берет. Ошондуктан адам чакырып да иштегениңиздер жакшы. Анан өзүңүздөргө суроо жоопторду мына ушул жерден алсаңыздар болот же болбосо бул жерди бассаңыздар, түз сиздерди Телеграмга алып өтөт. Ошо Телеграмдан дагы админ менен байланышып, маалымат алсаңыздар болот. Анан дагы бул жерди басып туруп, мисалы үчүн, бул жерге настройка деген жерге кирип, мына жерден тил алмаштырып алсаңыздар болот, көзүңүздөргө ыңгайлуу. Бул жерден акча чыгараарда withdraw ты баскандан кийин пароль кой деп сурайт экен. Ошол паролуңуздарды унутуп калсаңыздар, ошону алмаштырып алсаңыздар болот. Google аутентификатор улап алсаңыздар болот экен. Ушундай экен. Мына, достор, 6 доллар биздин баланска келип түштү. 2025-жылы 03-ай 21-и, 18тен 23 мүнөт өткөндө түштү. Мынакей, ушундай, достор. Биз бул сайтка 40 доллар салып инвестиция кылып, инвестиция кылган күнү эле чыгара албайт экенбиз, эртеси күнү түшөт экен акча. 6 доллар иштеп алдык, акча автоматически түштү. Азырынча төлөп жатат дагы, канча төлөйт билбейм. 40 доллар негизи 30 күн иштеп бериш керек бизге. Эгерде иштеп берип турса, биз 5 күндө, ой, 5 күндө дейм да, алты.